Общественное объединение «Атул» — это... Атул коомдук уюму көп жылдан бери келе жаткан уюм. Биз 2002-жылы пайда болгонбуз жана бул бирикмени түзүүнүн негизги максаты так жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен жарандык сектордун ортосунда диалог түзүү болгон. 2002-жылы ушундай мамилелердин курулушу болуп, Кыргызстандын жарандык коому менен иштешүүнү каалаган донорлордун кыйла көп саны пайда боло баштады. Мына ушул мезгилде бейөкмөт сектордун жетилүүсү, жалпысынан бейөкмөт уюмдардын жандануусу башталды. Биздин уюмда бүгүнкү күндө штат 4 адамдан турат. Мен аткаруучу директормун. Бизде долбоордун координатору, ассистент жана каржы менеджери бар. Вообще возрождение неправительственных организаций. Уже будет скоро 10 лет, как я работаю в общественном объединении «Атул». Атул коомдук бирикмесинде иштегениме жакында 10 жыл болот. Кокустан келген эмесмин да. Азыр долбоордо иштеген кесиптештерим Галия, Бактыгүл эжени таанычумун. Өнөктөш болчубуз. Мага жумуш сунушталды. Маалымат адиси болуп, уюмга маалымат менен жардам бере баштадым. Андан кийин ар кандай долбоорлорду изилдей баштадым. Жана жумушумдун көбүн жаштар менен иштөөгө арнадым. Бул уюмда мен ийкемдүү болууну үйрөндүм. Анткени мен айткандай, башында мен болгону маалымат боюнча адис болчумун. Анан мага жаштар менен иштөө сунушу келип, англис тилинен сабак бердим. Андан кийин лидерлик сапаттарды жогорулатуу боюнча долбоордо иштедим. Андыктан ийкемдүүлүктү, жоопкерчиликти үйрөндүм. Посвятила работе с молодежью. Если мы сейчас будем говорить о тех... Эми ишке ашырылган долбоорлор тууралуу айта турган болсок, ар бир долбоор өзүнчө уникалдуу, ар бир долбоор менен өзүнчө сыймыктанабыз. Мисалы 2004-жылы Атул коомдук уюмунда биз республика боюнча биринчи демилегечи болгонбуз. Коомдук кеңештердин платформасын түзүүнүн үстүндө иштегенбиз. Башкача айтканда, коомдук кеңештин жаңылыгы, анын курамына бейөкмөт уюмдары, жарандык коом жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен диалог курууну каалаган кээ бир жааматтардын лидерлери кирген. Ал эми 2004-жылы Каракол шаарында Кыргызстанда биринчи жолу мындай коомдук кеңештер пайда болгон. Бул кийинчерээк 2012-жылы Кыргыз Республикасынын токтому менен коомдук кеңештер бекитилген. Бирок бул Атул Кыргызстандын жаңы баатыры. Долбоор коомчулукка кыйын мезгил экенин көрсөтүүгө багытталган. Эсиңердеби? 2008-жыл дефолт болчу. Бул чоң инфляция жана биз жарандык коомдун арасында алар калктын алдына чыгып, жетилей турган адамдар бар экенин көрсөткүбүз келген. Кандайдыр бир маселелерди чече ала турган лидерлер бар экенин көрсөтүү керек болчу. Анан мындай сынык бүтүндөй республика боюнча жарыялаганда жааматтар тарабынан баатырлар сунушталып, бүткүл Кыргызстан боюнча гана ар бир облустан бирден баатыр тандалып алынган. Азыр бул жигиттер чоң кадамдарга барып жатканын, Кыргызстанды өнүктүрүү үчүн көп иштерди жасаганын көрүп жатабыз. Биз бул долбоор менен сыймыктанабыз. Атул коомдук уюму шаар үчүн каналдардын тармактарын калыбына келтирүү стратегиясын иштеп чыккан. Биз шаарда канча каналыбыз бар, канча иш кылышыбыз керек, кандай кылып жатабыз деген эле документ менен берген жокпуз. Ичүүчү суунун керектөөсүн кыскартып, ошону менен суу тазалоочу жайдын курулушун кантип колдоно алабыз деген суроолор туулган. Кантип элге альтернативалык суу булагын тапсак болот? Бул чарбалык жерлерди сугарган ирригациялык тармактар. Жана биз мунун баардыгын документте иштеп чыгууга жетиштик. Ушундай чоң жакшы документ шаарга 5 жылга кирди. Жана бул Атул коомдук уюмунан тышкары биз бош документ деле эмес, сметасында бердик. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына 5 жыл иштей турган стратегияны берип жатабыз. Бул стратегия үчүн биз бул канал тармактарын калыбына келтирүү үчүн канча акча коротсо болоорун көрсөтө турган сметаны берип жатабыз. Биз бул долбоор менен сыймыктанабыз. Анткени мындай долбоор Кыргызстанда жалгыз гана. Мы очень гордимся проектом. Биз бүтүндөй Кыргызстандын Ысык Көл облусундагы аялдардын бизнесин өнүктүрүүгө багытталган долбоор менен сыймыктанабыз. Дагы бир жолу биз чоң долбоорду ишке ашырдык. Анда биз аялдарды бизнеске үйрөттүк. Башкача айтканда, көптөгөн аялдар бизнес баштагысы келет, бирок эмнеден башташ керек экенин билбейт. Биздин долбоор этап менен аларга кантип жана кайдан баштоо керек, ким менен, кандай акча менен башташ керек, кантип бизнес план куруу керек, бизнес планды иштеп чыгуу тигил же бул багытта. Башкача айтканда, мына ушундай теориядан баштап үйрөттүк. Аялдардын өндүрүшүнүн ишканаларын кура баштагандай практикалык чоң иш жасай алдык.
Аял киши бир гана үй оокаттары менен алектениши керек деген ой калыптанып калган. Көбүнчөсү аялдын орду ашканада дегенге ишенет. Аял алсыз деп, бирок биз бүгүн колунан баардыгы келе турган ишмер, өзгөрүүгө даяр жана курчап турган жашоону өзгөрткөнгө даяр, өз максатына жетем деген, ишинде ийгиликке жете алган аялдар жөнүндө айтабыз. Ишенип койгула. Аял киши көп нерсени кыла алат жана колунан келет. Я бы хотела сказать, что в отношении последней тенденции о том, что неправительственные организации являются иностранными. Бейөкмөт уюмдары, чет элдик агенттер, биз грант жегиштер жана башка ушул сыяктуу деген акыркы тенденцияга карата айтарым. Мындай түшүнүктөр системадан алыс адамдардан. Башкача айтканда, алар жөн гана бир нерсе жөнүндө угуп, бирок ага тереңдеп киргиси келбейт. Менимче бейөкмөт уюмдар алар жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында көптөгөн ыйгарым укуктарды аткарышкан. Биз донордун алдында жооп беребиз. Биз жергиликтүү бийликтерге жооп беребиз. Биз салык органдарына отчет тапшырышыбыз керек. Салыкты төлөйбүз. Салык органдарына отчет тапшырабыз жана салыкты төлөйбүз. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында белгиленгендей эле уюмдун 17-25% төлөйбүз. Аймактарда жомоктогудай айлыктарды алган ар бир тыйынды албайбыз. Донордон алынган акча өз максатына жумшалат. Анткени ар бир тыйын үчүн биз отчет беришибиз керек. Биз чоң каржылык отчет түзөбүз. Бардыгы үчүн отчет беребиз. Жана албетте бизди ушундай аттар менен атаганда бул абдан кемсинтет. Анткени бул акыйкат эмес. Бирок мен чоң басым жасайт элем. Бүгүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө мен коркпостон ачык билдирүү жасайм. Кыргыз Республикасынын өкмөтү азыр донордук акчанын эң ири керектөөчүсү болуп калды. Ошондуктан биз мамлекеттик уюм эмеспиз. Океандын бир тамчысы сыяктуубуз. Анткени биз канча акча алганыбыз менен, бирок кандай сонун ишти жасап, же кайтарып берип жатканыбыз бүгүнкү күндө акча жегич эместигибизди, ошентсе да өнүгүүгө багыт алганыбыздан кабар берет. Кыргыз Республикасын, биз Кыргызстанды өнүктүрүүгө аракет кылып жатабыз. О том, что мы не являемся на сегодняшний день грантоедами, и все-таки мы направлены на развитие Кыргызстана. Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Самия, и с некоторыми я тут знакома, а с некоторыми нет. Всем приятно познакомиться. Так вот, я являюсь участницей проекта ICANN. Сейчас я хочу рассказать, точнее наша команда, мы все вместе хотим рассказать, что такое вообще Empower Clubs, наша цель, чем мы хотим, каким образом мы хотим развивать нашу молодежь и наших девочек. Проект называется «Я могу». Проект опять-таки направлен на повышение потенциала девочек. Долбоор мен кыла алам деп аталат. Долбоор 14 жаштан 17 жашка чейинки кыздардын дараметин жогорулатууга багытталган. Долбоор Ысык Көл облусунда өткөн. Эгерде буга чейин Каракол шаарында да ушундай долбоорлорду жасап келсек, жана алардын арасындагы өзгөрүүлөрдү байкасак болот. Азыр биз алыскы айылдарды, алыскы райондорду алдык. Жана билесиңерби, бул долбоор бизге ушунчалык дем күч берди. Анткени биз Жетегүз районунда, Түп районунда, Балыкчы шаары, Каракол, Чолпон Ата шаарларында биринчи жолу октябрь айында кыздардын көздөрүн көрдүк. Эми 8 айдын ичинде алардын кандай өзгөргөндүгүнө күбө болдук. Абдан жакшы иш. Бул атайын балдардын өзүн ишке ашырууга багытталган. Балдар биздин долбоорлор аркылуу өнүгө алышат. Аларга бир гана белгилүү бир көндүмдөргө эмес, бирок ошондой эле чечендик, лидерлик сапаттарды үйрөнүштү. Алар алдынан максат курууга үйрөнүштү. Бирок ошондой эле апрель-май айында алар өз алдынча кээ бир кичинекей көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган долбоорлорду ишке ашырууга жетишти. Өз айылдарында кыздар аймагыбызды өнүктүрүү үчүн көп нерсе кыла аларыбызды көрсөтө алышты. Можем сделать многое для развития нашего региона. Первая женщина, которая была президентом Кыргызской республики, клуб анонимных девочек, которые могут запускать проекты, которые могут высказывать свое мнение, самовыражаться тут и расти отсюда до успешной женщины, допустим, сможет просто порвать весь этот мир и жить просто на изи. Особенно сейчас стало тяжело работать с... Коомдо балдарына кайдыгер караган ата-энелер аябай көп. Алар мектепти тарбиялоо менен гана алек болушу керек деп эсептешет. Балдар өздөрү менен өздөрү калышат, алар корголбой да калышат. Бирок биздин уюм кыздарга көңүл бурууга аракет кылып жатат.
Өзгөчө көп ата энелер чет элдик миграцияда болуп, көп ата энелер Бишкекте же башка жерде иштеп, балдарын чоң ата энелерине таштап кетишет. Жана бул жерде көптөгөн көйгөйлөр бар. Аталар менен балдардын муундарды түшүнбөстүгүнө байланыштуу. Биз бул багытта иш алып барып, көңүлдү кантип бурууга, тартууга гана эмес, алынган билимди практикалык колдонуу аркылуу, окутуу аркылуу бул көйгөйлөрдү чечүүгө аракет кылып атабыз. Кыйынчылыктарды окутуу жолу менен чечүүгө аракет кылып жатабыз. Жана практика жүзүндө биздин проект бүтүү жолунда турат. Бул Аиша биздин проектинин катышуучусунун бири, түптөн болот. Жана сиздерге командасы эмне менен алек болгонун айтып берет азыр. Благодаря проекту Айкен проектisi аркылуу мен өзүмдүн лидерлик сапатымды жогорулаттым жана уюштуруу сапатымды. Бизде өзүбүздүн эне жана кыздар проектибиз болду. Бул проектинин алкагында менин апам менен мамилем жакшырды. Биз көбүрөөк сүйлөшүп, мен ага өз сырларымды айта баштадым. Я ей начала рассказывать свои секреты. Я начала развиваться, я раньше вообще не разговаривала. Мен өнүгө баштадым. Мисалы, мен эч ким менен сүйлөшпөй, таанышпай, жада калса бирөөгө кандайсың деп айткандан тартынчумун. Билбейм, уялчумун же тартынчумун. Не знаю, я стеснялась очень сильно. Биз үчүн Атул уюму бул жаңы мүмкүнчүлүктөр. Атул кайдыгерлик. Жарык келечек жана өнүккөн Кыргызстан. Хотелось бы сказать, что Атул, да? Атул бул жаран. Мына биз жумушубуз жана ойлорубуз аркылуу биз Кыргыз Республикасынын жараны болуп эсептейбиз. Биздин ишибиздин баары социалдык сферанын жана жергиликтүү башкаруунун, Кыргыз Республикасынын жарандарынын өнүгүүсүнө арналган. Местного самоуправления, как граждан Кыргызской Республики.